Коомдук телерадио берүү корпорациясы менен Өзбекстандын улуттук телерадио компаниясы кызматташат. Коңшу өлкөнүн Кыргызстандагы ыйгарым укуктуу элчиси Хуршид Мирзахидов КТРКнын эмгек жамаатынын иши менен таанышты. Жолугушууда эки мамлекеттин алакасын, достугун телекөпүрө аркылуу даңазалап чагылдыруу зарыл экени белгиленди. Мындан сырткары кызматкерлердин тажрыйба алмашуусуна шарт түзүү маселеси көтөрүлдү. Albatta, eng muhimi bu O'zbekiston va Qirg'iziston qardosh. Элдерибиз дайым ээри шаркак жашап келишкен. Достукту дагы бекемдөө зарыл. Мындай учурда телерадионун кызматы маанилүү. Биз кызматташууну кандай шартта ишке ашыруу керек экенин кийинки жолугушууларда да аныктайбыз. Студияларды көрүп чыгып, мекемеде жетиштүү шарттар түзүлгөнүн байкадык. Бир топ биздин кадрлар ушу Ташкенттен өзүнүн квалификациясын, билимин жогорулатып келишкен да. Ошол салтыбызды улайлы деп, бүгүн мына Өзбекстандын Кыргызстандагы элчилиги менен сүйлөшүү жүргүздүк. Биздин ушул корпорациянын каналдары, студиялары менен таанышып чыгып, ошо Өзбекстандын телекөрсөтүү жана радио уктуруу корпорациясы менен кызматташалы, тажрыйба алмашалы, контент алмашалы деп макулдаштык. Менимче, бул корпорациянын ушундай эл аралык байланыштары кеңейсе, биздин тажрыйбабыздын, иштөө ыкмабыздын жакшырышына жана өзүбүзгө баа беришибизге бир өбөлгө болот деп ойлойм. Бүгүн ошол максатта абдан натыйжалуу сүйлөшүү жүрдү.